Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, туугандар! Мына ушул сиздер көрүп турган чабар ат сатыкка коюлду. Жаңгасы, караңыздар, боюну караңыздар, боюну, бою адамдан бийик экен. Мына азыр бир көрөлүчү, бир бастырып көрүңүзчү. Мындай, мына караңыздар, мыкты. Ээси менин жанымда. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Чабар атты сатыкка койдуңуз. Сатыкка койдук. Бою адам боюнан бийик экен. Канча, бир жет? 1,73төн жогорку, 73 деп эле айтып атабыз. 1,73, э? 1,73. Ден соолугу жакшыбы? Жеши, ден соолугу гарантия, жакшы, уят болбойт. Ден соолугу жакшы, жегени жакшы, гарантия ал жагынан. Улакка ойногонбу? Баса берели бир аз. Былтыркы сезондо эки жолу улакка чыгып ойноду. Былтыркы сезондо эки жолу улакка чыгып ойноду. Демек, үйрөнүп, бир эки үйрөнүш үчүн чыгыптыр, э? Да, балдар, Кайыл палбан, Өмүр палбандар алып чыгып ойноду. Палбандар алып чыгып ойноду. Пайга келип таштагандар. Каймана аты кандай? Каймана аты Ахиллес, жаңгасы. Кааласа, азыр көрсөтүп коелу. Каймана аты Ахиллес экен, туугандар, жаңасы экен. Эки жолу улакка чыгып ойногон. Азыркы учурда? Багууда турат, ошон үчүн чаап көрсөтө албайбыз да азыр. Азыркы учурда чаап көрсөтпөйбүз, бирок багууда турат, э? Эгер ким алса дагы, кийин улакка ойносо, уят кылбайт. Уят кылбайт кулагыбыз. Уят кылбайт, э? Мына, туугандар, бул чабар ат жаңасы, Баткен шаарында, туугандар. Тез арада чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Эми, шеф, мына айтыңчы, баасы канча? Баасын 5000 доллар деп атабыз. 5000 доллар, э? Кем болобу? Келе берсин, сүйлөшөбүз. Жакшы клиент болсо, конкретно сүйлөшөбүз. Кудай кааласа. Вариант кандай? Жок, вариант жок. Варианты жок, э? Наличка, шытыр болуш керек. Шытыр санайт, алып кетет. Мына, туугандар, көрдүңүздөр да, бийик, ден соолугу жакшы, мыкты чабар ат жаңасы сатыкка коюлду. Экрандагы телефон аркылуу чалыңыздар. Баасыны 5000 доллар дейт. Жакшы клиент болсо, жакшылап сүйлөшөбүз дейт. Тез арада чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Мына бир айлантыңчы дагы, мына бир көрсөтүп дишиниби. Мына жаңы өткөн жаңасы. Мынакей, көрдүңүздөр, жаңасы экенин далилдеп берет мына тишини. Жаңы бөртүп чыкты. Болду, түшүнүктүү. Мына көрдүңүздөр да. Тез арада чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, экранда телефон аркылуу байланышыңыздар. 5000 долларга мен мындай баа бергенде арзан айтып жатат, туугандар. Ошол акчасына ылайыктуу экен. Сүйлөшүңүздөр. Көрүшкөнчө. Акча срочно керек.